Алмаз Акунжанович, кечээ күнү республикадагы эң чоң район болгон Кара Суу районунда, өзүңүзгө дагы белгилүү болгондой, бир инцидент болуп өттү да. Кечээ митинг болуп өттү мамлекеттик администрациянын алдында. Мен эми Кара Суу элинин атынан шайланып келген депутат катары аны айтып койбосом болбойт. Себеби эң чоң район, 470 миңден ашуун калкы бар эл кооптонуп атат. Эмне себептен ушундай нааразычылыктар болуш керек деп. Себеби бул эми кечээ күнү миңден ашык эл чыккан болсо, аларга тез аранын ичинде биринчи кезекте мамлекеттик администрациянын жетекчиси, кыргыз өкмөтү, экономика министри, ошондой эле салык кызматы тез аранын ичинде кайрылуу жолдоп, элдерге туура түшүндүрүү иштерин жүргүзүп койсо, ушуга окшогон иштерди болтурбоо максатында алдын ала түшүндүрүү иштерин жүргүзүп койсо жакшы болмок. Ошону көзөмөлгө алып койсоңуз. Рахмат. Аппарат, депутат Козуевдин талаптарыны тийиштүү комитеттерге протоколдук тапшырма бериңиздер.